кээ бирөөлөрү тууган мен эмес, анам кой, мен содан туулдум деп жаңагы түсүндүрүүгө тырысып, айтып да жазып да жүрө. Тил билиминде узус деген угум бар. Узус дегенimiz тилдик нормага кайшы келсе де, тилдик дагдыга айналган колдоностор. Солардын бири туу сөзү. Мисалы 20-шы тулгасынын орнугуу ол да узустук көрүнсү. Ону 20-шы деп өзгөртүүдүн канчалык кажети бар? Узустук кубулус биздин тилде гана эмес, жалпы бардык тилде кездешет. Татарлар, мисалы, башкурттар туу, ал кыргыздар туулуу дейт. Казак кашан да туулу колдонган туулу эмес. Туулу сөзү сөздүк корумузга кейиннен кирди. Энди туу сөзүнө байланышты мисалдар келтирейин. Бир биеден ала да туат, кула да туат дейт казак. Атадан жакшы ул тууса, элинин туу болот. Атадан жаман ул тууса, элинин сору болот дейт Казбек. Тууган улдан не пайда? Колуна найза алмаса, атанын жолун куумаса, Махамбет өтөмүс улу. Жас бала анадан тууганда эки түрлүү мүнөзбен туат. Абай Кунанбай улу. Мукагали Макатаев: "Бүгүн менин тууган күнүм ойпалай." Кадыр Мырзалы булай дейт: "Адам боп туу анадан, айон боп кетүү өзүңнен." О тууган жер ыстык эди өңүң эткен. Ержан Жумабекулу. Энди орфографиялык сөздүктө туу деп тур. Арыксыз эси журнагы жок. Ал казак тилинин түшүндүрмө сөздүгүндө туу сөзүнө босануу, бала табуу, ал ауыспалы маанисы боюнча пайда болуу, жарыкка чыгуу деген аныктама берилген. Дурус сөйлөйт.